Урматтуу окуучулар, биз бүгүн диалект сабагында баткен диалектисин жакшылап үйрөнөбүз. Мисалы, баткен диалектиси боюнча а тамгасы бул көп мааниге ээ болот. Мисалы, бул сөздөрдө кездешиши мүмкүн а тамгасына. А деген сөз бул эмне, укпай калдым дегенди түшүндүрөт, жазгыла. Ал эми о деген сөз бул абдан таң калыштуу. Ал эми о деген бул баары жакшы болгон турбайбы, мен кубанычтамын дегенди билдирет. Түшүндүңөрбү? Кайталайбыз: а, А. О. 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 Шеримбеков, могу тамак менен өтүш керек. О. О. Азаматсың. Эже, ай, кечиресиз. Бул о дегенде башты оң жакка эме баштайсызбы же сол жаккабы? Кубаныч, айырмасы жок. Эң негизгиси ритмди жакшылап, душа менен кыймылдатыш керек, сүйүнүш керек. Ой, Азамат, азыр мага аялым чалып атат, кечиресиңер. А, о, хала, о, болсун, болсун. Өзүмдүн мекеним.